это уровень нашей власти. Вот посмотрите, журналисты. Вот это уровень, это наши представители власти, которые выполняют, сами не знают, чего выполняют. Ушундай жагымсыз көрүнүштөр бүгүн Бишкек шаарынын Лелин райондук сотунда орун алды. Анткени бүгүн 13-октябрда Бишкек шаарынын Лелин райондук соту ата мекен фракциясынын депутаты Аида Салянованын үстүнөн козголгон кылмыш ишин карап бүттү. Бул тасма эртең менен социалдык тармактарга жарыяланып, анда коомдук жактоочу Рабига Сыдыкованын жана жактоочу Улан Жумаков менен Чынара Жакупбекованын соттук отурумга кире албай турганын көрүүгө болот. Ошондой эле жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө соттук процессти чагылдырууга мүмкүнчүлүк бербеди. Соттук отурумга президенттик аппараттын мурдагы жетекчиси Данияр Нарынбаев да келген. Лелин райондук сотунун имаратына кире албагандарга акыйкатчы Кубат Оторбаев келип, милиция кызматкерлери менен сүйлөшкөндөн кийин гана журналисттерди киргизишти. Аида Салянова соттун өкүмү кандай гана болбосун, мен үчүн күтүүсүз болбойт деди. Бүгүн менин акыркы сөзүм дагы угулган жок. Сот өкүм чыгарганга шашып жатат. Өкүм кандай экенин билип турам. Өкүм даяр. Өкүм бийлик тараптан буйрутма менен берилген. Андыктан сотко кандай буйрук келсе, ошол өкүмдү чыгарганга мажбур. Мыйзам бузуулар менен өткөн соттук отурумдар өкүм заказ экенин далилдейт. Күнөөлөгөн өкүм чыкса, муну тарых өз ордуна коет. Журналисттерге соттук отурумдарды калыс чагылдырганы үчүн ыраазычылык билдирем. Адвокат Улан Жумаков өзүнүн Facebook баракчасына бүгүнкү отурумда жарыш сөз уланмак, бирок сот аны токтотуп Аида Салянованга акыркы сөз сүйлөгө мүмкүнчүлүк бербей койду деп жазып чыккан. Судья Куанычбек Касымбеков Аида Салянованга акыркы сөздү бербей туруп, өкүм чыгаруу үчүн кеңешме бөлмөсүнө чыгып кеткен. Эскерте кетсек, 2016 жылдын декабрь айында Салянованга кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш иши козгогон. Ал юстиция министри болуп турганда кылмыш жасаганы үчүн издөөдө жүргөн Алексей Элесеевтин адвокаттык лицензиясын узарткан деп айыпталууда. Прокурор соттон Салянованы 8 жылга эркинен ажыратып, мүлкүн конфискациялоону суранган. Учурда Лелин райондук соту акыркы чечимин чыгарууда. Лелин райондук сотунун судьясы Куанычбек Касымбеков чыгарган өкүм боюнча Аида Салянова күчөтүлгөн режимде 5 жылга эркинен ажыратылды. Ага карата мүлк конфискацияга алынсын деп прокурорлордун өтүнүчүн сот Куанычбек Касымбеков канааттандырды. Өкүм Саляновонун 2 жаштагы наристеси 14 жашка толгондо күчүнө кирери айтылат. Өкүм менен макул болбогондор 10 күн ичинде шаардык сотко даттанууга укуктуу. Биздин соттук система кандай гана акыбалга жетип калды билбейм. Жогору жактагылардын буйругун гана аткарышат, дейт адвокат Чынара Жакупбекова. Чечим чыгарып атканы окуп атпайбы? Елисеев консалтинг компания ачып алды ушунун негизинде деп. Анан биз сотто түшүндүргөнбүз да, далилдерди алып келгенбиз. Консалтинг компаниялар лицензияны алардын алдында да 2 ай мурун эле ачылган. Анан кийин лицензия алынган. Кантип анан алардын ортосунда взаимосвязь бар да? Ушундай кызыктай чечим чыгарып койду даш. Невозможно. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.